жалал абад облусу боюнча алты жерде ипотекалык үйлөр курулууда жалпы эки миң жети жүз кырк төрт батир бул тууралуу президенттин иш башкаруучусу каныбек туманбаев билдирди анын айтымына караганда бүгүнкү күндө курулуш иштери кызуу жүрүүдө тааныш билишти салып эч ким алдыңкы кезекке тура албайт колунда барларга үч төрттөн үй алганга жол бербейбиз президенттин тапшырмасы менен ипотекалык үйлөр буюруса чыныгы муктаждарга берилет деди ал туманбаев мамлекет башчысынын демилгеси менен бишкекте эле эмес баардык аймактарда ипотекалык үйлөрдү куруу баштала